Кесиптештер! Биз сиздер менен интерактивдүү технологияларды колдонуп өтүлгөн сабактын болжолдуу структурасы же интерактивдүү сабактын беш этабы жөнүндө тажрыйба бөлүшөбүз. Интерактивдүү сабак негизинен беш этаптан турат. Биринчи этап — шыктандыруу, экинчи этап — тема жана күтүлүүчү натыйжаларды жарыялоо, үчүнчү этап — тема тууралуу керектүү маалыматтарды берүү, төртүнчү этап — интерактивдүү көнүгүүлөр, бешинчи этап — рефлексия же жыйынтыктарды жалпылоо. Биз сиздер менен Жетиген мектеп лицейинин мугалими Мырзаев Сүйүналы тарабынан өтүлгөн адам жана коом сабагынын мисалында интерактивдүү сабактардын ар бир этабын практика жүзүндө көрөбүз. Анда бирге көрөлү. Саламатсыңарбы, балдар! Саламатсызбы! Алгач эле, балдар, өзүңөргө жаккан шарфтарды тандап алгыла. Кана, демек, кызыл түстөгү шарфтар биринчи топко, жашыл түстөгү шарфтар экинчи топко, ал эми көк түстөгү шарфтар үчүнчү топко бөлүнөбүз. Кана, алгач эле, балдар, бизге беш окуучу керек. Кана, беш окуучу доскага чыгайлычы. Балдар, бүгүнкү биздин сабакка атайын коноктор келиптир. Мына ошол коноктор өздөрүн тааныштырат, биз алардын ким экенин таап алабыз. Кеттикпи анда? Биз үй бүлөдө 121 тууганбыз. Мен башкалардан тилим, маданиятым, каада салтым менен айырмаланган этностук жалпылыкмын. Мен киммин? Кана, Шербек? Менин оюмча, депутаттарбы? Тилекке каршы, жооп туура эмес болуп калды. Дагы кимде жооп бар? Кана, Камран? Менин оюмча, бул улут. Ооба, жооп туура. Ой, азамат, кол чаап коебуз. Кана, экинчи коногубуз менен таанышайлычы. Мен ар бир улуттун жүрөгүндө жашаган сезиммин. Мен аркылуу өз мекенин сүйүшөт жана коргошот. Ошондо мен киммин? Кана, Лукман, ордуңдан турчу, жооп берип койчу. Менин оюмча, бул мекенчилдик. Азаматсың, жооп туура. Ой, азамат. Үчүнчү конок менен таанышайлы. Тунук болсоң, мени менен тунуксуң, улук болсоң, мени менен улуксуң, улут болсоң, мени менен улутсуң. Анткени мен ар улуттун улуттугун аныктаар паспорту да, мандаты да, метрикасы улуттун. Ошондо мен киммин? Кана, Измира? Мен. Жооп берип койчу. Менин оюмча, бул улуттук тил деп ойлойм. Туура таптың, мен улуттук тилмин. Кана, кол чаап. Төртүнчү коногубуз менен таанышып алайлы. Кана, өзүңүздү тааныштырыңызчы. Мен грек тилинен которгондо эл, калк дегенди түшүндүрөм. Ошондо мен киммин? Кана, Теңиз? Менин оюмча, бул этнос. Ооба, туура таптың. Төртүнчү коногубуз да таанышып кетесиз. Эми бешинчи коногубуз менен, акыркы коногубуз менен таанышып алайлы. Мен өз ичиме динди, экономиканы, тарбияны, жумушту, салтты жана башканы камтыйм. Ошондо мен киммин? Кана, Элдос, жооп берип койчу. Менин жекече оюм боюнча, бул маданият. Туура таптыбы? Ооба, сенин жообуң туура. Азаматсыңар, балдар. Бешинчи коногубузду дагы тосуп алабыз. Биз сырдуу конокторубуз менен дагы таанышып алдык. Ал конокторубуз бизге атайын белектерди алып келиптир. Ал белектерге ээ болуубуз үчүн биз ар кандай тапшырмаларды аткарышыбыз керек экен, балдар. Даярбызбы? Даярбыз. Анда ийгилик. Урматтуу кесиптештер, сиздер күбө болгон интерактивдүү сабактын шыктандыруу этабы болду. Бул этапта негизинен 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин убакыт камтылса, максатка ылайыктуу болот деп эсептейбиз. Сиздер байкагандай, мугалим коноктордун суроосу көнүгүүсү аркылуу окуучуларды шыктандырды. Бул көнүгүүнү аткаруу менен. Үйгө берилген тапшырма кошо суралды, анткени өткөн сабактын терминдери ал суроодо камтылган эле. Биздин алгачкы эле тапшырмабыз «Сырдуу тамгалар» деп аталат. Биз силер менен өтүлгөн теманы кайталоо менен биргеликте бүгүнкү жаңы темабыздын аталышын таап алабыз. Тушоо кесүү каада салтка киреби, үрп адаткабы же ырым жырымга киреби? Каада салт. Ошондо кайсы тамга экен? Ч тамгасы. Ч тамгасын жазабыз, э. Экинчи сөз чачыла, чачуу деп аталат экен, а? Бул кайсыга кирет? Үрп адат. Кайсы тамганы жазам ошондо? Ы тамгасы. Ы тамгасын жазам. Кыз узатуу кайсыга кирет экен? Каада салт. Ошондо кайсы тамганы жазабыз? Рны жаздык, э? Аластоо кайсыга кирет? Ырым жырым. Ырым жырым, э? Ч тамгасы. Ч тамгасын жазабызбы? Бешик тойчу? Каада салт. Кайсы тамга экен? А. А тамгасын жазайлы. Кийинки сөзүбүз Шымырдык тегин тургузуп коюу. Демек, кайсы тамга экен? Т. Т тамгасы, э? Т тамгасын жазат экенбиз. Андан кийинки сөзүбүз болсо Коноктор кечиктерин узатуу. Ошондо кайсыга кирет экен? Үрп адат. Кайсы тамга? А. А тамгасы. Эми акыркы сөзүбүз баланы сүннөткө отургузуу деп турат, э? Бул кайсыга кирет экен? Каада салт. Каада салт. Кайсы тамга экен? Т тамгасы. Демек, балдар, кайсы теманы өтөт экенбиз? Чыр жатак. Чыр жатак түшүнүгү деген теманы өтөт экенбиз, а? Кийинки тапшырмабыз кеп үлгүлөрү деп аталат. Чыр жатак жөнүндө алгачкы маалыматтарыбызды, эмнелерди билерибизди мына ушул кеп үлгүлөрүнө салып айтып бергенге аракет кылайлы. Биринчи кеп үлгүлөрүнө кана медер ордунан туруп кеп үлгүлөрүнө салып оюмду айтып койчу. Чыр жатак бул менин оюмча бул базардагы мушташ сушташтар болушу мүмкүн. А болду я. Азаматсың. Рахмат. Кийинки кеп үлгүлөрүнө Садам, сен салып сүйлөп көрчү. Чыр чатактын келип чыгуусунун себептери деп эки адамдын ойлору бири-бири менен дал келбестиги деп ойлойм. Рахмат, азаматсың. Ал эми кийинкисине биринчи топтон Шербек кана. Менин оюмча чыр жатактын түрлөрү деп бул базарда жана мектепте үй бүлөдө болушу мүмкүн деп ойлойм. Рахмат, отурабыз. Кийинкиси кана Элдос. Менин оюмча чыр чатактын чечүүнүн жолдору булар бири-бирин түшүнүү деп ойлойм. Анткени биз бири-бирибизди түшүнүү менен чыр чатак жеңип чыгабыз деп ойлойм. Демек, биздин бүгүнкү сабактан силер эмнени билүүнү каалайсыңар? Кана Теңиз? Чыр чатак жөнүндө маалымат алгым келет. Рахмат, Теңиз. Маалымат алгым келет, а? Мен бул сабакта чыр чатактын келип чыгуусунун себептерин билгим келет. Демек, кийинкиси кана Измира? Чыр чатактын түрлөрү жөнүндө билгим келет. Түрлөрү жөнүндө. Ал эми дагы кимдер ой бар? Ой. Кана? Биз чыр чатактын чечүүнүн жолдорун билгибиз келет. Анткени бирде болбосо бирде биз чыр чатакка учурайбыз. Ошондо чыр чатакты кантип чечсек болот? Ошону билгибиз келет, а? Максаттарды коюп алдык. Эми жакшы баага жетишүү үчүн эмне кылышыбыз керек, балдар? Кана Бермет? Айтылган максаттарыбызга жетишибиз керек. Айтылган максаттарга жетишибиз керек. Э? Кандай максаттарды койдук эле? Маалымат алуу, чыр чатактын келип чыгуу себептери, түрлөрү жөнүндө жана чечүүнүн жолдору. Рахмат, отурабыз. Демек, балдар, ар бир аткара турган иш аракетиңерден кийин мындай болгон стикерди тегерекчеге жармаштырып чыгасыңар. Так жана туура жармаштырылышын силер топтун башчылары көзөмөлдөйсүңөр. Анан сабактын аягында эң көп балл топтогон окуучулар эң жакшы деген бааларга татыктоосуңар. Анда мага Элиза жардамдашпачы. Кесиптештер, бул этап теманы жана күтүлүүчү натыйжаларды жарыялоо этабы болду. Негизинен 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейинки убакыт ажыратылса, максатка ылайыктуу болот деп эсептейбиз. Сиздер күбө болгондой, мугалим сырдуу тамгалар көнүгүүсүнүн жардамы менен бүгүнкү теманы ачыктады. Кеп үлгүлөрүнүн жардамы аркылуу күтүлүүчү натыйжаларды белгиледи. Ошондой эле окуучулардын бүгүнкү сабакта кандай маалыматка ээ болору, кандай ийгиликтерге жетишери тууралуу белгилеп, сабактын максаты жарыяланды, баалоо критерийлери тааныштырылды. Демек, балдар, чыр чатак жөнүндө кыскача видеоролик бар. Мына ошол видеороликке көңүлүңөрдү бурабыз, э. Демек, бул видеороликтен биз кандай тыянак чыгарсак болот экен, Садан? Бул жерде Ширеңкенин дамдары кичинекей эле нерседен чоң эле чыр чатак чыгарып алышты. Эң сонун, Азамат, Садан. Дагы кимде ой бар, Кукшина? Бул жерде эки адам өзүнүн ортосунда болгон кандайдыр бир чыр чатактын натыйжасында өзүнүн айла чөйрөсүндөгү башка адамдарга дагы өзүнүн зыянын тийгизип, аларды да жабыркка тарттырышы мүмкүн. Ошондуктан биз мындай ортобузда болуп жаткан келишпестиктерди өзүбүздүн ортобузда ал нерсени чоңойтпостон чечүүгө үйрөнүшүбүз керек деген ойго бардым. Рахмат, Азаматсың. Чыр чатак бул карама каршы максаттардын, таламдардын, өңүттөрдүн, көз караштардын же пикирлердин кагылышуусу болуп эсептелинет экен. Чыр чатактын негизинде дайыма эки же андан ашык тараптын, адамдардын же топтордун ортосунда пикир келишпестик жаралат экен. Мына ошол чыр чатак болуп эсептелет экен. Чыр чатакта анын тараптары, тараптардын жүрүм туруму, тараптардын максаттарын, таламдарын, баалуулуктарынын шайкеш келбегендиги жана карама каршылыгы сыяктуу элементтерди бөлүп көрсөтүүгө болот экен. Чыр чатактын чыгуусуна максаттарынын дал келбөөсү, эки тараптын тең өз оюн таңуулоосу, ал эми акыркысы толук маалыматтын адамдарга эмне болбосо берилбөөсү же болбосо жетпей калышы. Чыр чатактын үч формасы бар экен, үч түрү бар экен. Биринчиси ачык, көмүскө, үстүртөн. Ачык формасында жүрүм турумдагы, максат дагы дал келбейт экен да. Бул учурда чыр чатак мушташка чейин барышы мүмкүн. Ал эми көмүскө болгондо максаттары келишпей калат, бирок жүрүм турумдары дал келет. Экөөсү тең мушташка чейин барбайт, бирок башка башка максатты көздөгөн болот да. Ал эми үстүртөн формасында эгерде максаттар дал келип, жүрүм турум дал келбесе, анда бир эле максатты көздөшөт, бирок жүрүм турумдары дал келбейт. Мына ушул учурда үстүртөн көз караш болот экен. Үстүртөн чыр чатак болот экен. Чыр чатакты чечүүгө кантип болот? Чыр чатакты чечүүнүн жолдору: маалыматтарды бөлүшүү, ойлорду сыйлоо, үчүнчү тараптын арачы болуусу, максаттан баш тартуу, бирөөсүнүн максатынан баш тартып, кой, меники туура эмес экен, сенин эле максатыңа жетейличи деп компромисске баруу. Ал эми акыркысы жаңы көз карашты жаратуу. Сенин дагы, менин дагы көз карашым эмес, ортодон жаңы бир көз карашты жаратайлы. Мына ошол жаңы көз карашты жаратуу дагы максат чечүүнүн жолдору болуп эсептелет. Эсептештер, сиздер интерактивдүү сабактын үчүнчү этабына күбө болдуңуздар. Бул этап тема жөнүндө керектүү маалыматтарды берүү этабы деп аталат. Негизинен 7 мүнөттөн 3 мүнөткө чейинки убакыт ажыратылат. Сиздер күбө болгондой, мугалим алгач окуучуларга күкүрттөрдүн жаңжалы тууралуу видео роликти көрсөттү. Айрым окуучуларга суроо берип, жооп алынды. Андан кийин теманын алкагында даярдалган атайын слайд көрсөтүлдү, тема жөнүндө кыскача маалымат берилди. Кесиптештер, тема жөнүндө маалымат берүүгө ушул жетиштүү деп эсептейбиз. Мындан көп маалымат берүү ашыкчалык кылат. Бизге коноктор дагы тапшырма берип кетиптир. Мына ошол кийинки тапшырма топторго берилет экен. Биринчи топко 1 мүнөттүк презентация, экинчи топко сөз аукциону, ал эми үчүнчү топко позиция түшүндүрүү, мисал, тыянак деген тапшырма берилет экен. Ал тапшырманы аткаруу үчүн мен силерге мына тексттерди таркатамын. Мына ошол тексттерди окуп чыгуу үчүн 2 минута, топто талкуулоо үчүн 1 минута убакыт беремин. Анан презентациялоо үчүн ар бир топко 1 минутадан убакыт беребиз. Даярсыңарбы? Мына тексттерди таркатып алгыла. Силер үчүнчү топко. Биринчи топко 1 мүнөттүк презентациянын кээ үлгүлөрү. Биринчиси келишүү, Жүрүм туруму далкер экен дагы, бул көмүскө болуп калат экен. Ал эми ачык болсо, жүрүм туруму дагы, максаты да дал келбей, ачык турат экен да, баарына белгилүү болот. Мен жөнүндө айткым келет. Ортосунда болсо дагы анандай өз жакка пайдаланып, ар дайым чыр-чатактын натыйжасында жамандыктар келип чыккандыгы үчүн бул жаман болуп калат. Демек, балдар, убактыңар бүттү. Кайсы топ бүткөн болсо, кол чаап коебуз. Үчүнчү топту күтүп калды да. Үчүнчү топ дагы аяктап калыптыр. Эми жасаган ишиңерди коргоо үчүн доскага чыгабыз. Кимдер чыгат? Келгиле. Анда катарыбыз менен баштайбыз. Алгачкы сөз биринчи топко. Менин презентациямдын темасы чыр-чатак. Бүгүн мен силерге чыр-чатактын келип чыгышы, анын түрлөрү жөнүндө айтып бергим келет. Баарынан мурда мен чыр-чатак бул карама-каршы максаттардын, көз караштардын, пикирлердин кагылышуусу экендиги жөнүндө айткым келет. Дагы бир маанилүү учур: чыр-чатак эки жаандан ашык адамдар ортосунда, адамдардын ички дүйнөсүндө, инсан менен топтун ортосундагы, топтор ортосундагы болуп бир нече түргө бөлүнөт. Сөзүмдүн аягында мен силердин кантип чыр-чатакка барбоого, эгерде чыр-чатакка кабылганда кантип бул кырдаалдан чыгарыңар жөнүндө ойлонушуңарды сунуштайм. Рахмат, азаматсыңар. Жасаган ишиңерди бул жака илип туруп, ордуңузга отуруңуз, кана. Ал эми экинчи топко сөз. Биздин топко сөз аукцион тапшырмасы берилген. Сөз аукционда биз чыр-чатактын түрлөрү жөнүндө сүйлөп беребиз. Бул жерде чыр-чатактын үч түрү бар: көмүскө, ачык жана үстүртөн. Эгерде көмүскө чыр-чатак болсо, максаттар дал келишпейт дагы, бирок жүрүм турум дал келе берет. Эгерде үстүртөн чыр-чатак болсо, жүрүм турум дал келбейт, бирок максаттар дал келе берет. Эгерде ачык болгондо, көз караш, максат, жүрүм турум дагы дал келбейт. Бул жерде өзү аты айтып тургандай эле, ачык болгондо бүтүн коомго жана айлан чөйрөдөгү адамдарга белгилүү жана ачык көрүнүп турат. Бул жерде жада калса ачык чыр-чатак сотко дагы жетип барышы мүмкүн. Кээ бир учурларда мушташ болгон учурларын дагы кезектирсек болот. Рахмат, азаматсыңар. Экинчи топко дагы кол чаап коюп, жасаган ишиңерди бул жака илип койгула. Акыркы сөзүбүз үчүнчү топко. Үчүнчү топтон ким сүйлөйт эле? Элдос, кел. Үчүнчү тайпага позиция түшүндүрүү, мисал, тыянак тапшырмасы берилген. Биринчи, мен эсептейм, үчүнчү жактын катышуусу менен чыр-чатакты жөнгө салсак болот жана бири-бирин түшүнүү дагы алардын бирөөсүнүн пикирине кайтуусу чыр-чатакты чечет деп ойлойбуз. Себеби чыр-чатак убагында чечилбесе, ал ачык түрдө коомго зыян келтирип, сотко чейин алып барышы мүмкүн. Мен муну менен далилдейм. Дүйнөлүк практикада коомдогу тартип бузуулардын көпчүлүк пайызына тараптардын агрессивдүү жүрүм-турумдарын себеп болгон. Мен мындай деп тыянак чыгарам: маалыматтар бөлүшүлсө, биринчи тарап экинчи тараптын оюн сыйласа, үчүнчү тарап арачы болуу жана бир тарап максатынан баш тартса, чыр-чатак чечилет деп ойлойм. Рахмат, Азамат, кол жаап коелу. Өзүбүздүн ишибизди бул жака илип коелу дагы, анан кийин Демек, балдар, кийинки бизге бериле турган тапшырма булар дагы тайпага берилет экен. Биринчи топко адашкан сөздөр парады. Мына ушул. Силердин колуңарга таркатылды. Ушул жерде сөздөр турат. Мына ушул сөздөрдөн эки сүйлөм жаралат. Мына ошол эки сүйлөмдү таап жазасыңар. Экинчи топко болсо чын же жалган экенин далилдейт экенбиз. Чын же жалган тапшырмасы берилиптир. Мында бул сөздөр, сүйлөмдөрдү окуйбуз дагы, чын же жалган экенин табат экенбиз. Ал эми үчүнчү топко болсо дал келтирүү берилиптир. Бул жакта чыр чатак жөнүндө маалыматтар кеткен, бул жакта окуя кеткен. Мына ошол окуянын чыр чатактын ар бир баскычына коюп чыгабыз, дал келтирип чыгабыз. Түшүнүктүүбү? Бул жерде максаттар дал келсе, төртүнчүдө бул жерде жалган болот. Бул жерде эгер чыр чатак эки жагын Демек, балдар, бизге талкуу үчүн берилген бир мүнөт аяктады. Кана биринчи топтон ким жооп берип коет? Элиза. Биздин топко сөздөрдөн сүйлөө куроо тапшырмасы берилген. Чыр чатак карама-каршы көз караштардын, пикирлердин, максаттардын кагылышуусу. Эки же андан ашык адамдар катышат. Эки сүйлөм курадыңар, э? Рахмат. Биринчи топко кол чаап коелу. Кана экинчи топтон ким жооп берет? Кана? Бизге түшүнүктөрдүн чын же жалган экенин таап жазуу тапшырмасы берилген. Түшүнүктөр: биринчиси, максаттар дал келип, жүрүм турумдар дал келбесе, бул көмүскө чыр чатак болуп эсептелинет. Биз бул түшүнүктү жалган деп эсептедик. Эмне себептен? Анткени бул жерде көмүскө чыр чатакта максаттары дал келишпей, жүрүм турумдары дал келишет. Экинчиси, чыр чатак эки жагынан ашык адамдардын ортосунда болуп өтөт. Бул биринчи тайпа айтып өткөндөй эле, бул чын. Үчүнчүсү, мурунку илимий мектептердин өкүлдөрү чыр чатактарды туура пайдалана билсе, эң жакшы натыйжага жетүүгө болот деп эсептешкен. Бул түшүнүк жалган. Азаматсыңар. Экинчи топко кол чаап коелу дагы. Үчүнчү топтон. Биздин топко дал келтирүү берилген. Чыр чатактын жаралуу кырдаалы Алик классташтарына Асандын ийгиликтери көп экенин мактады. Бирок класста Асанды жактырбаган кызганчаак балдар көп болчу. Пикир келишпестиктен келип чыгуусу. Асан Аликтин дептерине экинчи деп жазып, партанын үстүнө коюп койду. Чыр чатактын курчушу. Балдар Асанга Алик сени экинчи деп айтты дешти. Чыр чатактын чечүүгө аракет. Алик досу Асандын жолдо көрүп калып, иштен жоо жайын сурады. Андан соң Асанга болгон окуяны түшүндүрдү. Демек, мына ушундай дал келтирүү болуптур, э? Азаматсыңар. Үчүнчү топко дагы кол чаап коелу, э? Кесиптештер, интерактивдүү көнүгүүлөр деп аталган төртүнчү этап өзгөчө мааниге ээ. Сиздер күбө болдуңуздар. Мугалим алгач ар бир топко өзүнчө текст таратып берди. Окуучулар бир мүнөттүк презентация жасашты. Андан кийин түрдүү интерактивдүү көнүгүүлөр, сөз аукциону, адашкан сөздөр парады, дал келтирүү көнүгүүлөрү аткарылды. Ар бир көнүгүүдө жандуу процесс жүрдү. Окуучулар топто талкуулашты, өз пикирлерин мугалим менен макулдашты. Демек, интерактивдүү көнүгүүлөр сабактын негизги бөлүгүн ээлейт. Бул этапка 20 мүнөткө чейинки убакытты ажыратуу максатка ылайыктуу. Жарыяланган тема ушул этапта бышып жетилет. Окуучу керектүү маалыматтарды алат. Мугалим болгон мүмкүнчүлүгүн, теманы жеткирүүнүн түрдүү усулдарын ар түрдүү интерактивдүү көнүгүүлөр аркылуу ушул этапта ишке ашырат. Бул сабакта сиздер аны көрө алдыңыздар. Балдар, эсиңерде болсо, сабактын башында биз мынандай болгон кеп үлгүлөрүн пайдаланып, чыр чатак жөнүндө эмнелерди билгенибизди айтканга аракет жасадык эле. Эми сабактын аягында мына ушул кеп үлгүлөрүн пайдаланайлы дагы, бүгүнкү алган маалыматтарыбызды айтып бергенге аракет кылайлы. Биринчи кеп үлгүлөрүн ким пайдаланат? Канамелер? Чыр чатак бул максаттардын же ойдун келишпестиги деп ойлойм. Азаматсың. Экинчи кеп үлгүлөрүнө кана, Элиза, сен жооп берип койчу. Чыр чатактын келип чыгышынын себептери деп максаттардын дал келбестиги, биринчи тарап экинчи тараптын оюн сыйлабастыгы жана толук маалымат берилбеси деп ойлойм. Ой, азаматсың, кол чаап коелу. Ал эми үчүнчү кеп үлгүлөрүнө Алмаз сөз улап кой, кана. Чыр чатактын түрлөрү экинчи топ айткандай эле ачык, үстүртөн жана көмүскө болушу мүмкүн. Азаматсың, Алмаз. Ордубузга отурабыз. Ана акыркы кеп үлгүлөрүнө Муксина жооп берип койчу. Чыр чатактын чечүүнүн жолдору деп бул менде ортого жаңы бир максаттын кирүүсү же болбосо экинчи жак биринчи жактын максатына колдоо көрсөтүүсү, анда дагы болбосо үчүнчү жактын ортого кирүүсү. Бул максаттар чыр чатактын чечүүнүн жолдору деп эсептейм, анткени эгерде бул үч нерсе болмоюнча, чыр чатак чечилбейт. Азаматсың, Муксина. Кана, ордуңа отуруп кой. Кол чаап коелу Муксина. Кана, балдар, ордубуздан турабыз дагы, эки колубузду мындай кылып жайып, бири бирибиздин колубузга тийгизебиз. Андан кийин бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөнгөн болсок, ошону кыска айтып, экинчи адамдын колуна урабыз. Мына ушинтип улантып кетебиз. Элизадан баштайбыз, э? Кана, Элиза. Чыр чатак карама каршы көз караштардын, пикирлердин, максаттардын кагылышуусу экенин үйрөндүк. Чыр чатактын чечүү жолдору жөнүндө билдим. Чыр чатак эки жагынан ашык адамдын түшүнбөстүгү үчүн. Азаматсың. Чыр чатакты болоордун алдын аны ойлонуп, аны болбоого аракет кылууну билдим. Мен бүгүнкү сабакта чыр чатактын жоюу жолдорун жана эки жак урушуп кетсе, үчүнчү жак келип кошулуп, аны чыр чатак болдурбосун үйрөндүм. Азаматтар, экинчи топко сөз берели. Теңизден баштайлы. Бул сабакта мен чыр чатактын түрлөрүн билдим. Мен бүгүнкү сабакта чыр чатактын үч түрү бар экенин билдим. Мен бүгүнкү сабакта чыр чатак жаман нерсеге алып келерин билдим. Мен бүгүнкү сабакта чыр чатак бул максаттардын дал келишпес экенин түшүндүм. Мен бүгүнкү сабактан чыр чатактардын болушуна каршы болушубузду билдим. Мен бул сабакта чыр чатактын чечүүнүн жолдорун үйрөндүм. Азаматсыңар, экинчи топ, эң сонун. Үчүнчү топтон баштасак, кана, Измира, сенден баштайлыбы? Жөнөкөй эле нерседен чыр чатак чыгарбоону үйрөндүм. Азаматсың. Мен бүгүнкү сабакта чыр чатак үчкө бөлүнөр экенин билдим. Мен дагы бүгүн чыр чатактын түрлөрүн үйрөндүм. Мен бүгүнкү сабакта чыр чатактын түшүнүктөрүн үйрөндүм. Мен бүгүнкү сабакта чыр чатактын өзүмө керектүү маалыматтарды алдым. Мен бүгүн чыр чатакты алдын албаса, натыйжасы жаман болорун билдим. Азаматсың. Ой, азаматтар, балдар, өзүбүзгө өзүбүз кол чаап коелучу бир жолу. Азаматтар, мына ордубузга отурайлы дагы, ордубузга отурайлы. Биздин бүгүнкү сабакка эң активдүү катышкан окуучулар жөнүндө топтун башчылары айтып берсин, э? Биринчи топтун башчысы Мафтуна, кана, сага сөз. Бүгүнкү сабакка биздин топтон баары эле жакшы катышты. Өзгөчө биздин топтон Элиза жана Баястан көбүрөөк жакшы катышып беришти. Азамат, Элиза менен Баястанга кол чаап коелу. Ал эми экинчи топтон Муксина. Бүгүнкү сабакта биздин топто Бермек жана Сааданды эң активдүү катышкан окуучулар деп айта алам. Азаматсың. Кана, Бермек менен Сааданга дагы кол чаап коелу. Ал эми үчүнчү топтон Элдос. Мен бүгүнкү сабакта баардыгы эле жакшы катышты деп ойлойм, бирок алардын да ичинен жакшы катышкандар булар Алмаз, Баястан жана Эзмира болду деп ойлойм. Азаматсыңар, Баястан, Алмаз, Эзмирага кол чаап коелу. Азаматтар, Элдос ордуна. Демек, балдар, биз сабагыбыздын башында силерге тегерекче берген элек, э? Мына ошол тегерекчеге силер упайыңарды жайгаштырдыңар, э? Кимде 5-6 упай топтолду? Кимде топтолду? Биринчи топтон жок экен, экинчи топтон Садан бар экен. Ал эми үчүнчү топтон ким бар? Элдос? 6 стикер. 6 стикер. Эң көп топтогондорго кол чаап коелу, э? Ал эми 3 упай, 4 упай топтогондор барбы арасында? Ой, азаматтар, көпчүлүгүбүз, э? Топ башчылары туура жана так баалаштыбы өздөрүн, э? Ой, азаматтар. Ал эми бир окуучубуз канча упай топтоду, Алмаз? Эки упай, бир упай топтоп калыпсың, э? Азаматтар. Кана, баардыгыбыз өзүбүзгө бир кол чаап коелу, э? Аябай жакшы аткарыптырбыз. Кана, ордубузга отурайлы. Анда кийинки сөз топ башчыларына берилет, э? Топто кайсы топ эң көп балл топтоптур, э? Кана, биринчи топтон? Биздин топтун жалпы упайы 17 упай болду. Ой, азамат, биринчи топко кол чабуулар. Ал эми экинчи топтон Мукшина. Ал эми биздин топтун жалпы упайы болсо 23 упай болду. Ой, азаматтар, кол чаап коелу. Үчүнчү топтун топтогон упайы, Элдос? Үчүнчү топтун баардык упайларын эсептесек, 24 упай. 24 упай. Азаматтар, кол чабуулар. Эң көп упай топтогон кайсы топ экен? Үчүнчү топко бир кол чаап коелу. Андан кийин экинчи топко, андан кийин биринчи топко кол чаап коелу, э, азаматтар. Демек, балдар, сабагыбыздын башында биз коноктор белек алып келген деп айттык эле. Мына ошол конокторубуз өздөрүнүн белектерин таштап кетишиптир. Биринчи орунду алган үчүнчү топко мынау белек берилет. Ал эми экинчи топко болсо бул белек берилет. Кол чаап. Сабагыбыздын аягында үйгө берилген тапшырмаларды жазып алабыз, э? Биринчи кроссворд түзүп келет экенбиз, эссе жазып келет экенбиз, андан кийин интернет булактарынан темага байланыштуу 3төн ашпаган видео, слайд таап келет экенбиз, э? Урматтуу окуучулар, ушуну менен сабагыбыз аягына жетти. Катышып келгениңиз үчүн чоң рахмат. Бешинчи этап рефлексия же жыйынтыктарды жалпылоо этабы деп аталат. Бул этаптагы негизги мааниге ээ. 7 мүнөттөн 10 мүнөткө чейинки убакыт ажыратылса, максатка ылайыктуу болот деп эсептейбиз. Урматтуу кесиптештер, сиздер бүгүнкү сабакта күбө болгондой, мугалим кептик үлгүлөр аркылуу берилген тема боюнча маалымат алды. Окуучулар бири-биринин алаканын чабуу аркылуу бүгүнкү сабактан алган билимдерин жарыялап беришти. Мугалим топтук баалоо жүргүздү. Тегерекчелер аркылуу топтогон упайлар жарыяланды. Үйгө тапшырма берилди. Мугалим баалоону ушул этапта гана ишке ашырган жок. Сиздер күбө болгон бүгүнкү сабакта баштан аяк калыптандыруучу баалоонун техникаларын пайдаланып барды. Демек, бул сабак интерактивдүү сабактын 5 этабын камтыган үлгүлүү сабак деп айтсак болот. Ишиңиздерге ийгилик болсун, урматтуу кесиптештер.